отурсуң эми. Бауырым, мына колумда тур го, мына таспи неше миң доллар деп ойлойсуң? Просто саган суракта, бауырым, кеше күнү маган Дубайдан келди го, 7500 доллар турады. Калай дейсиң? Не аңгиме айтасың, не сөз айтасың? Айтчы бауырым. Энеңдин көтүндөй деймин, не дейм башка? Энеңдин көтүндөй деймин. Болобу? Сенде барма мындай 7500 доллар туратын таспи? Болмада тең эмессиң да, элементарный вопроско жооп бере албайсың, динден сүйлөйсүң. Эми сен 5 намазда сураган Көтүңдүн тешиги, сөздү бурбай болот. Дагы динден сүйлөйсүң мага. Көтүңдүн тешиги, дагы бир жолу айт, жооп бер мага. тешигиңе мактыгам го эсичо. Сен ороз айында жашынакай сүйлөөчү, жашынакай. Асырда канча рекет парз болот? 4 рекет фарз болот, 4 рекет сүннөт болот. Көтүңдүн тешиги асырда 4 эле парз болот. 4 рекат парз, 4 рекат сүннөт деп көтүң тешигин жеп алдың сенчи? Кичи болгон жеп алдың. Андай эмес. Сен ошону билип ал, тешикке кирип кетесиң билбесең. Эми менин чичип койгон боомада тең келбей, элементарный асыр намазда жаныңды жеп касам, өлүп баратасың жаныңды. Сен ороза да тутпайсың бул турушуңдачы. Касам ичелек бауыржан. Көтүңдүн тешиги да жогол бар. Жогол. Кармадым. Орозоң кабыл болсун. Да, кармадым деп сен орусча сөйлөмөй ак койчу бауырум. Деп атам, мен кармадым дедим. Сен да депсиң го бауырум. Мен сен казакча сүйлөгөнүңө эч нерсе дегеним жок, бауыржан. Жөн эле чалдым мен. Жөн эле мындай эме кылдым, кошулдум сени. Жарайт. Просто орусча сөйлөмөй ак койчу бауырум. Да демей ак койчу мага. Жарайбы? Казакча сөйлө одан да, алда кыргызча сөйлө. Казак кыргыз бир турган гой. Орусча сөйлөгөндөн көрө казак или кыргыз сөйлөгөн, кыргызча сөйлөгөн жакшы гой. Ана топон каяктан алдың? Жакшы топ экен. Рахмат. Баракат тоху. Бауыржан мырза кандайсыз? Жакшы, рахмат. Сизге бир сурагым бар да. Эгер ошого толук кандуу жооп берем десеңиз берейин. Бауыржан мырза, сизге сурагым мындай болот да. Рамадан айында адамдарга ушундай терс көрүнүштөрдү жасап, адамдардын кыжырына тийүү, мындай кыжырын келтирүү нерселер биздин мусулман дининде туура келеби же туура келбейби? Кыжырлантуу, адамдарды кыжырлантуу ушундай мүнөздөрдү жасаган мусулман дининде туура келеби, туура келбейби? Мен сиздин сурооңузга түшүнбөдүм. Ошол эмне кылып адамдарды кыжырына тийип атам, ошону айтсаңыз мен сурооңузга жооп берем. Эми суроома кыжырлантуу, бул жерде бүттүк эле эфирдегилер кыжырлануулар жаралып атат да. Сиздин ар түркүм болуп, бир күнү башка кийим кийип, бир күнү башка кийим кийип чыгып атышат. Бул эмнеге мындай кылып атат? Адамдарды атайын ошондой кылып кыжырлантуусун жараткызы келип атабы деген ойлор туюлуп атат да бул жердечи. Кайсыл кийим, эмне кийим, мындай монолог кыска сүйлөңчү, суроону кыска берсеңиз. Эми монун ичинде аппараттын өзү, японский версия 2500 доллар. Бул эфир алып барып аткан тегинде эфирди тоже 2500. Көкме, сен де ким сурап отур? Көкме, сен де ким сурап отур? Мен аппараттын өзү 7500 доллар турат. Жок, Көкме, сен де ким сурап отур? Аппаратты түшүндө да көтөрө албайсың. Сен ону ким сурап отур? Ми көтөрүп жүрөсүң. 7500 китайский милер бар го. Мейли. Антеннасы постоянно бир чыгып, бир чыкпай туптеп жүрөт. Жок, Ана мынтет, кредит арам алып сен кредитиңи неге алдың төлей албагандан кийин? Бир жумада 15 мың акча таппасаң не жүрөсүң? Бауыржан бир жумада 15 мың тапса, ошон таспаны кармап алып сөгүнбөй. Ошо кыйналып, кредит алып, жолун таппай калган. Боптур, эркектерге жардам бербей эле койсун. Аялдарга, балдарга жардам бербейби, анда кыйын экен. Например, мындай бир нерсе ушунча болуп калды деп айтып коеюн. Бауыржандын ургачысы эле сизсиз бирок. Сизге ага кандай комментарий кетет, сизге дагы ошондой эле келет. Унутпаңыз. Мындай сүйлөшөлү реально. Мынакей Сыдык негативтерге? Көп деп уксаңыз, бирөөнү койсоңуз,
Sizge dagı negatif aytat, betingizge aytat, uyalbaysın, ayalbaşın menen la deyiverek de kerak. Turağı yok mu? Oşondayla görünür, onu torayla düşünün. Nece? Real ne ekendir şundayla. Men mınake Sıdık, men anı ne kılam ba, özünükün bilip albayбы degen тура, özün bilsinçi degen тура men moynum alam. Ова, maga вообще жинди андан хуже комментарий жазат. Misal üçün Sıdık. Бирок мен жеке өзүмө жооп бере турган гана видеолорду киргизип атпаймынбы? Мен андай улут арасында сүйлөп, зорго турган элдин кайрат гыжырына кайнатпай. Элестет? Андан көрө бир мынандай кесмени кармап алып, ушул кесмени мен 1 жыл мурун жегенде акчасы мынча эле эмнеге кымбаттады? Мен аз кесме алып курсам тойбой атат деген сөздөрдү айтып чыкса ошол жакшы эле го. Айтты го, 7,5 миң долларга теспе алдым деп айтты го. Кайнек, кирчи бул жакка өзүңчө сен дагы азыр эле айттым, сен Бауыржандын бөлөсүсүң деп.